Шефим, канча болду мал? 76 000 болду этке. 76 000 жакшы көрүнбөй калды. 74 же 76 экен. Токолу канча болду, ака? 59 000 болду мына. 59 000 болду. Кой базарга барсам, кой базар тыгын эди, туугандар. Кирип болбойт. Анан кичине кыймылдап калды. Канча болду, кунажын ака? 72 000. 72 000. Мына музоосу эркек экен. Кунажын эмес экен ал. Мына музоосу эркек, 72 000. Бияка киргенде бар жок жамгыр жаап, мынтип аталастырып жатат. Ушул жерде туруп, чыккан сурап, анан кой базардын оозунда туруп аралап окшоштурабыз эми калганын. Бул швед канча болду, швед? 90 болду мына. 90 болду. Ана жакта торпогу дагы бар, эркек торпогу менен. Мына мына болду 28 000, туугандар. 28 000. Эркек бука, эркек торпок. 28 000. Ошол жака дагы чыгып келди чубалачы. Бирдеке болуп. Канчадан болду? Эко 111 болду. Эко ушул, эко 111 000. Булардын баасы үчөө 108 болду, кунажындар. Мына эко үчөө 108 000 болду. Булар кунажындар. Аягылар эркек торпоктор болчу. 56 болду ушу, а? Мына эт. 56 000 болду. 56 000. Ака, мына аркасындагысы? 60 500 болду. Бул саан окшойт бул. Торпогу жок экен да. 60 500 болду. Мына билбейм сом болду. Билбейм сом. Ака, канча болду саны? 90 болду. Алтынбы баягыларда? Торпогу ургач экен. 90 000 болду ушу. Эл көп эми. Мүмкүнчүлүктүн болушунча тарта беребиз эми. Нары тартканга тартып тосуп калат, бери тартканга тосуп калат. Ушундай келдик го. Мына жерде могу жамгыр жагынан бери көп сыйгаланат эле, тайгаланат эле. Канчадан болуп кетти дейсиз, ака? Канчадан дейт что-то? Ой, 53төн болду булар, ака. Сатылбады булар. 53тө болуп кетти эле мага. Ака, уйдун күчөсү канча болду, ака? Канча дейт? 105 000 болду, туугандар. 105 000 болду ошо. Мына 96 болгон экен мына уй. Торпогун жоготуп алып туруп, ошо базарда эле. Башында кызыл краскасы бар экен, ошо жан башында кызыл болуп турат го. Ошондой номерин сурап коеюн десем, кетип калды ал дагы. Көргөн билгендер болсо ошо номерге чалып койгула деп айтайын десем, кетип калды нар бастырып. Канча болду, ака, аламал? Бирдеке бирдеке деп кетти, угулбады. Баягы секин сүйлөгөн адамдар бар да, пичи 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 деп коет. Алардын сөзү бу жерде угулбай калат. Бу жерде бакырып кыйкырып жүргөн адамдардын сөзү гана угулат бу жерде. Шефим, мал канча болду? 78 000 болду. 78 000. Торпок ургач. 78 000. Төрттү тууганда кеп өтесиң. Шефим, канча болуп кетти? Канча болду уй? Октумбу? Канча канчадан болду ошондо? 11 башпы? Бар этке. Эми бунун баасын айта албайт экенбиз эми. 11 баш. Ар кыл алынган эми. Ангус эмес, ангус эмес. Ангус кара болот, ооба. Герефорд бул. Сен казактардын ак башы. Эко 176бы? Куйругун кайрылып жүрүп жолго чыгардык азыр. 176 000 болду. Мына бир азыркы эко. Мына экинчиси. Шеф, бу жаңы торпогу менен канча болуп кетти бу? 120 000 болду. Өтө күчтүүсү экен да бул. 120 000 болду бул, туугандар. Желин көрүлө. Бир төртүнчү, үчүнчү боласыз да. Торпогун дагы сурабай калдым да, торпок эркек тургасы экен. Уйду багып, семиртирип, сонун кылып коюптур да. 75 000 болуптур мына кунажын этке. 75 000 сом болуптур ошо. Мына 81 000 болуптур мына жаныбар. 81 000. 180ден кем бар булардын, күчтүүлөрүнүн. 3 жаш булар экен? 4 жаштар, э? Үчөө тең сизден. 180ден кем бар. Жаныбар. Тургандарың өрлө булардын. Бу буканы бу даражага алып келгенче дагы 315, 315 мына эки кызылды. 315ке сураптыр, берилбептир. Ортодогу марасы жок эле, эки кызылды. 31ден болду. Болду. Бияк карабай качты майли. Ушу үчөө торпоктор. Бу эки канча болду, ака? Сатылбады. Сатылбай калды булар. Шулар 31ден үчөө болду мына туугандар. 31ден үчөө болду. Эгесин тартып койлу, эгесин тартып койлу, тартып койдум ака. Ошо кепкачан акам эгесике. Чыгып кетти майли. Шебим канча болуп кетти күчтүүлөрү? Шебим да укпай калды майли. Канча? 60 000. 71. Төртөө 60 000ден болуптур, 61ден. Мына 70 болуптур. Канча болуп кетти ака муну? 62 000 болду ушу кунажын этке. 62 000 деди. Айт. Ооба. Мыякта нааразылар бар, ыраазылар бар, силер семизин тартасыңар, силер арыгын тартасыңар, силер андайсыңар, силер мындайсыңар. Баары элдин баарын жагын албайсыңар. Кимдир баары жактырбайт. Канча болду ака? Сатылбай калыптыр бул. Сатылбай калыптыр бул. Ооба, канча болуп кетти бул? 63 болду ушу бука. 63 болду ушу бука. Сәл кунажынга окшогон бука экен да. Булар канчадан болуп кетти, ака? Укпай калды, эди элди көп да, эл көп да. Ажыр-гужур, ажыр-гужур, ажыр-гужур болуп турат, биякта угулбайт. Анан мынтип көптөн жетелеп чыккандардан сураш кыйын. Өздөрү мынтип зорго кеткен болот. Алар жүзөт дагы баасын сурап туруп аласың. 60 канча болду? А, 57би? 57 000 болду. 57 000 болду ушу. Ала бука. Караке канчадан болду булар? Каракам да укпай калды. Машина издеп кетти каракам. Нары карап, бери карап. Көшең, бу канчадан айланып калды ошондо булар? 50дөн тоголоктонбу? 50дөн эркек торпоктор айланып турушуңар. Канча болду, ака бул? Сатылбай калды. Канча бербедиңиз? 38ге бербептир. Кө, буканын күчүсү канча болду? Билбеймби? Билбейм сом болду ушу. Мына 70 болуптур мына. Этке семиз 70 000 болуптур. Булчу, ака? 77би? Аркысы жөн эле 70 аркысы. Бул 70 000, бул 77 000. Тилим дагы айланбай калды, сүйлөй бербей. Наркынын эти бошураак экен да, беркиси ныгыраак экен. Шейм, канча болуп кетти бука? Билбейм экен. Канчадан болуп кетти, ака, булар? Грузовой таксилер экен булар. Акам грузовой таксиден өздөрү алып чыгып, жүктөп ала берет. Канча болуп кетти, ака, бул? Канча алдыңыздан? 57. 56 экен. 56га алыптыр мына. Эт. 56. Бул канча болуп кетти, ака? 30. Ушунда мынайраак туруп коюңузчу. 30 ургаштыр бул. Өзү тосуп калды, нары тур десе. Балбан, канчадан болуп кетти эми булар эми? Баласын билбейбиз, мына көпчүлүктө чалкашып кетти балалар. Канча болду, ака, саган? 65 миң болду ушу. Торпок ургачы 65 миң. 65 миң сомго чыгып кетти.